Ассалому алейкум, Кадамжай ТВ каналынын подписчиктери. Абыян эс алуу жайындабыз дагы. Туугандар менен келгенбиз. Ушундай келе электер болсо, келип кетсеңиздер болот. Ушундай жайлар жаш балдарга жакшы. Домиктер, бул жагында мындай жаш балдар ойной турган жайлары бар. Анын ар жагында дагы немеси бар. Абыян 2 деген жактагы. Абыян эс алуу бар. Контейнердин аркасында дагы экинчиси бар экен. Ал жакта дагы домиктер бар. Биякта петбул, скутер бар экен. Келип балдарыңыздарды ойнотуп кетсеңиздер болот экен. Лайктан басып, комментарийден жазып турасыздар эми.